Роддом. Ооба. Экинчи кабаты полный ремонт болгон. Чаткалдагы райондук төрөт үйү оңдоп түзөөдөн өткөрүлөт. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев жеринен кабар алып тиешелүү тараптарга тапшырма берди. Канча жата турган бөлмөлөр бар? Канчадан кабыл аласыздар адам? 10 койка төрөттөргө. 5 койка гинекология. Общий 15. Сен төрт киши жүрмүсүң. Так. Канча 15 койка бар. Одновременно бир кабыл алганда канчадан кабыл төрөтөсүз? Так, население аз болгондуктан одновременно роттар көп редко болот, 2 рот болуп калышы мүмкүн. Жылына канчадан болуп атат? 200. 200? Жылына 200 бала төлөнүп атат. Так. Азыр 6 айга 80 рот болот. Себеби дегенде 2026 жылдын 1-январдан баштап толук райондор, Айлакча, Чакал району толук бойдон келет. Бул жерге биз азыр көптөгөн адамдарга чоң эме берип атпайбыз, сыйып берип атпайбыз. Ошол негизинде азыр толук райондордун ар бир роддомдорун башка жасап чыгышыбыз керек. Сизге эмне керек бул жерде? Ремонт. Дагы эмне керек? Оборудование эмне керек? Керек кошумча гинекологический акушерский кресло керек. Баягы жаш балдарды жанагы недоношенный балдарды кармай турган эмеңиз бар камера? Жок. Неонатолог врачыбыз жок. Азыр ошол боюнча мен завчаракка кат жаздым эле 900 миң өкмөткө которуп беришиптир. Ошол бул жакка айтып аткан аппараттар. Буюрса өздөрү биз характеристикасын бергиле биз алып беребиз дейт. Тез арада ичинде ремонт кылган болду. Азыр ремонт кыласыздар. Кийинки оборудование алып бересиңер. Бул Чаткал райондук радиодон төрөт үй. Эң алдыңкы төрөт үйлөрдөн болуш керек. Бардык оборудование болуш керек. Так, Халил Молдович, мына Чаткал райондук төрөт үйүнү толук бойдон өзүбүз көзөмөл алабыз. Ремонтун, керектүү оборудованияларын, так, дополнительно кошулган штаттарды керек болсо, барлыгын эски оборудование барын алып салып туруп, барын жаңалап сону кылып туруп, бул жер үлгүлүү төрөт үй болуш керек. Төрөт үй болуш керек. Себеби дегенде азыр биз айтып атпайм, толук райондорго шахтар түзө баштадык. Толук райондордо биздин балдарыбыз көбүрөөк турулуш керек да. Ошо шахтар түзөбүз азырчы. Молоду бар, бар. Молоду анда мына караңа, мына крышаны мына крышаны алган, крышаны куталган. Сыртынан бери сону кылып жасап, макулбу? Мисалы керектүү акчаны бул жерде мына булар айтты, чагат алып берем деп атат, башка алып берем деп атат. Ошол менен сүйлөшүп, калганын биз кошуп берейин. Макулбу? Бактарактардан бери бүт ушул бул төрөт үйү эң үлгүлүү төрөт үй болуш керек. Атайын кызматтын төрагасы район эли менен жолугуп, кубанычтуу кабар менен бөлүштү. Мындагы көп балалуу энелер 2 миллионго чейин сүйүнчү пул ала алышат. Анткени Чаткал 1800 метрден бийик тоолуу район болгондуктан ар бир үй бүлөгө атайын программага катышуу мүмкүнчүлүгүн ачат. 2026 жылдын 1-январдан баштап төрөлгөн ымыргайлардын га жакшы мамлекет тарабынан акча бөлүнүп бере турган болду. Президент указы чыкты бул боюнча. 2026 жылдын 1-январдан баштап төрөлгөн 4-чү баладан башталат. 4-чү баладан баштап 10-чу балага чейин акча төлөнөт. Бул деген ошо 4-чү балага 400 миң төлөнөт. 7-чи балага миллион төлөнөт. 4-чүгө, 5-чиге, 6-чыга да төлөнөт. 7-чиге миллион төлөнөт. 7-чи балалуу болгондорго. 10-чу балалуу болгондорго 2 миллион төлөнөт. Бул кайсы үй бүлөлөргө төлөнөт? Бул тоолуу шартта жашаган, 1800дөн бийик жашаган айлык штаттардагы төлөнгөн ымыргайларга төлөнөт. То есть Чаткал району 100% буга кирет. Мен азыр тапшырма берип келдим. Кудай буйрса быйыл күзгө чейин, ошо январга чейин, январда башталат эми. Январга чейин Кудай буйрса роддомду толук бойдон ремонтун өткүзөбүз. Ремонтун өткүзүп, жаңы керектүү жабдыктарды алып келип, шарттарын түзүп, ушу толук биздин кыздарыбызга, толук келиндерибизге, ошолорго баардыгына шарттарды түзүп беришибиз керек. Биз ушуну түзөбүз. Түшүнөм, азыр маселе башталат. Чаткал районуна барып төрөшүбүз керек. Туура. Ал үчүн айыл өкмөттөр кана барбы бу жерде айыл өкмөттөр? Өкмөттөр ар
Ушул төрөлгөн балдардын учетун алгыла. Уктуңарбы? Эти серьезно айтам. Ал бала келин бу жерде жашап атабы, жашабай атабы, же төрөшүнө 1 ай калгандан кийин төрөп алып тургандан мага миллион бер деп жүрбөсүн. Уктуңарбы? Ушул жерде жашаш керек. Биринчиден, экинчиден ошол эле указдын негизинде төрөлгөн бала 1 жашка чыккандан кийин берилет акча. 1 жашка чыккандан кийин берилет. Ал төлөгөн келин ушул жерде дагы 1 жыл жашаш керек. Чаткал районундагы кен казган компаниялардын белгилүү бир өлчөмдөгү үлүштөрү мамлекетке өтөт. Атайын кызматтын төрагасы компаниялардын ишмердүүлүгү УКМКнын көзөмөлүнө алынарын баса белгиледи. Чаткал районундагы ар бир кен иштеткен компания биздин учетто болот. Ар бир. Космомет түшүндүңүзбү? Так, ар бир компания чоң болобу, кичинеси болобу, ошолорду карап чыгыш керек иштерин. Кандай пайда келтирип атат, канча налог төлөп атат, канча пайданы өзү таап атат, ошол тапкан пайдасын канчасы бизде калып атат. Биз ушундай зерикпестен ушу отуруп досконально ошонун баарын карашыбыз керек. Анан кийин кайсы бир чиновник 5-10 тыйын алып коюп туруп, отура бериңиз. 5-10 тыйын алып коюп туруп, анан кийин өзүнүн чөтөгүн иштетпеш керек. Биз уже карай баштадык биринчиси. Мына биринчи результатыбыз чыкты жакында эле. Full Gold Mining деген компания болду. Азыр деле бар. Алардын жасаган иштеринин, кылган иштерин баарын карап чыгып, көп нарушениялерин таап, бүгүнкү күндө 30% мамлекетке өткүзүп атат. Өткүзүп бүттүбү же бүтө элек билбейм, өткүзүп атат, Өткүзүп атат 30%. Мындан ары ошол 30% мамлекеттики болот. Полностью. Биз контролдоп турабыз. Андан сырткары кетирген ошол кемчиликтерине канча төлөдү? 2 миллиард. 20 миллион доллар акчаны төлөдү. 20 миллион доллар акча мына жогору ишке. 20 миллион доллар деген акча бул 1,5 миллиард. Как раз 1,7 миллиард экен. Ошол жолду иштеп атат. Алардан алып акчасын мамлекетке өткүздүк. Мындан ары да ушундай болот эми. Могул жерде Vertex деген компания бар. Туурабы? Vertex компаниясы иштеп атасыңар, э? Vertex компаниясында азыр жок деген 30-40% мамлекетке өткүзөбүз. Так, алардын да нарушениялерин таап, алардан дагы тапкан мурдагы прибыльдеринен жанын суруп туруп, сыгып алып туруп элге беребиз ошо. Мындай кылмасак болбой калды. Мындай кылмасак болбой калды. Себеби дегенде элдин байлыгын талап тонуп жеп кетип атышат. Жыйында УКМК төрагасы райондогу иштер боюнча айыл өкмөт башчыларына жана айрым жетекчилерге эскертүү жана тапшырмаларды берди. Ошондой эле Жалал Абад облусундагы ар бир жетекчинин ишмердүүлүгү текшериле турганын кошумчалады. Бая башында айтып өткөндөй күнү-түнү базарына, субботасына, майрамына карабай чапкалап иштеп жүрөбүз. Президентибиз дагы ушул. Күнү-түнү тынбайт. То тиякта, то биякта, то кабинетинде, то президент катары, мамлекетибиздин башчысы катары өтө көп эл аралык катташтар көп. Кээ бирлер ойлоп атат, бул жыргал жашоого келип калып. Жок. Ошондуктан жергиликтүү бийлик органдары, баардык мамлекеттик чиновниктер ушундай кылып иштешиңер керек. Күнү-түнү, же суббота воскресенье бириң көлгө, бириң тоого, бириң отпускка алып туруп, чет-өлкөгө чыйып кеткендерди көрбөйм. Эгер кимдир бирөө ошондой кыла турган болсо, мамиле кылса, мамлекет кызматка, ал адамды биринчиден жоопко тартабыз, экинчиден сөзсүз түрдө кызматтан алабыз. Мындан ары ушул боюнча дагы катуу көзөмөл алгыла, Досмамбет, уктуңузбу? Жалал Абад облусу боюнча. Жалал Абад облусу боюнча чиновниктер каякта жүрөт? Эмне иш кылып жүрүшөт? Кайсы иштерди аткарып атат? Же болбосо кабинеттен чыкпай, ошол бийлигине ошол жүргүзгөн кызматына мас болуп жүрөбү? Ушунун баардыгын текшергиле. И мага постоянно отчет берип турганlar. Айыл өкмөт башчылары экөө район, то есть өзүңөрдүн территорияңарды толук карап чыккыла, уктуңарбы? Мына азыр оба дейсиз. Мына роддомдун мен алдына барып көрдүм. Көзүмдүн кыйыгы менен карап сразу көрдүм. Эмнени көрдүм? Бүт бактары курап калды. Ошо суу коюп коюш кыйын ошол жерге. Ошону карап коюш кыйын. Ошол кимге карайсыз? Сизге карайбы? Сиз территорияңызга карайбы? Сиз Канчкыянын жетекчисиз, туурабы? Ошону карап коюш кыйын. Неужели ошону келип мен айтышым керек? Сиз чарбачыл болушуңуз керек. Карасаңыз чарбачыл болушуңуз. Эртең менен кечке чейин жүрүшүңүз керек. Бул дарак эмне үчүн өспөй атат? Бул гүл эмне үчүн солуп калды? Бул жол эмне болду? Бул эмне болду? Ушул сиздин кызматыңыз ушул.
Siz bize aytып atkан жокпуз, бар чегераны кара. Же бирөөнү кармап кел, коррупцияны кармап кел деген жерибиз жок. Siz чарбачыл болушуңуз керек. Ошондо өнүгө. Мен азыр келдим мына, сиз урушуп кетип калдым. Сиз чарбачыл болбосоңуз дагы да бардак боло берет. Уктуңузбу? Күнү түнү тынбастан. Анан bir күн иштеп коюп, 2 күн дем алган токтотулат. Мындан ары сезон бүткүчү, ноябрь айы бүткүчү. Костюмчу кийбейсиң. Уктуңбу? Моңдой нерсе кийип жүргүлө, камуфляж. İşte kечке чейин. Макулбу? Кыш айында костюм кийесиң. Себеби деген мен бул баланы замечать этип калдым. Кече Нарынга барганда да костюм кийип барды. Токмокко барганда да костюм кийип барды. Иштеш керек да туруп костюм кийип жүрбөсүң. Уктуңузбу? Жергиликтүүлөр атайын кызматтын төрагасына маселелерин айтып, ыраазычылыктарын билдирди. Айрымдар кат түрүндө кайрылышты. Çatkal rayonunda siz hapsızlık verseniz, Çatkal rayonu joyulup ketmesin de ödüm ederek şu ilin altına Çatkal rayonu birinciden hiç kaçan joyulbaytına men barım. Эгерде bu Talas облусуна карай өзөсөңөр деле ал чечимди чыгарып беребиз. Каласың. Бирок баарды жалап аткан азыр келип атышат айтып коеюн. Kırgızistan'da tübel kıdırdınız. Görüp atağız. Jерлердің бардығын көрдіңіз. Бұлың бұрышқа шейін үйіне шейін аралашып атасыз. Біз сізге разымыз. Сіздермен біз сыймықтанамыз. Дайыма қуаттаймыз сіздерді біз. Шундай істеген адамдар, шундай уылдар дагы көп болса екен деп тілек қыламыз.